Уккан үрүм пайгамбарым ынтымакка үндөгөн деген ырды окуп берем сиздерге. Сөздөр тердим тандап тандап, позитивдүү ой менен булуттардан өтө чыгып, ылдый түштүм деңиздерден да терең. Жазган ыры болбоптур деп баалабастан өтпөңүз. Мойдумалам, жөнөкөймүн, акын деле эмес элем. Бүгүн эмне жаман күнбү, баары эле кайгылуу? Карап турсам, бардык сөздөр аттиң, арман, айрылуу. Пайгамбарды көрбөдүм деп, сагындым деп кайгырсаң, бул жакшы го, бир күн ага жолугаарын билип туруп сагынуу. Пайгамбарым эскергенде аттиң кылбайм, сүйүнөм. Алар үчүн ыйманга толгон менин дүнүйөм. Сүйүнөмүн, шүгүр кылам миң мертебе Аллага, ал анткени ислам менен жашап жатат үй бүлөм. Пайгамбарым, сен бар кезде мусулмандар гүлдөппүз, адилеттүү жашоо сүрүп, кайгы муңду билбеппиз. Ошол кезде жаралсам деп аттин кылып өкүнбөйм, шүгүр кылам дагы деле бир өзүмө үммөтпүз. Канчалаган коомдорго келген эле пайгамбар, укпай коому аны таанып болчу эле кайраңдар. Мухаммедим, сен келгенде бүт адамдар ээрчишип, адам түгүл жин ишенип, жалгыз калган шайтандар. Бир убакта биргелешип, бир туугандай болгонбуз. Кыргыз, араб бөлүнбөстөн улутчулдук жойгонбуз. Улут болуп бөлүнгөнү жетпегендей, карачы, бүгүн мына динди бөлүп, акмактанган көйгөнбүз. Пайгамбарым хадистерди кээде айтса каймана, кээде күлүп, кээде ыйлап сүйлөсө да жай гана, бир тууган деп үммөтүмдүн бүт баары ынтымакта жашаса деп болгон эле сарсанаа. Келгилечи, бөлүнбөйлү, эй мусулман бүт эле, биз баарыбыз бир тууганбыз, мына ошону билели. Акыретте Алла кылган убадасы бейишке бөлүнбөстөн кол кармашып чогуу эле кирели. Рахмат.